Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, амансыздарбы? Баарыңыздарга кутман күн. Бүгүн, достор, 28-февралдагы чыгарылышты биз Өзгөндүн Мырза Арык айылында эки атты тартуу менен баштадык. Эки ат улан аканын аттары. Кандай аттар экенин азыр алдыда, туугандар, сиздер менен чогуу биргеликте көрүп, аттын баасын угуп, аттын өнөрү кандай экенин маалыматын толук алып берели. Анда эмесе, достор, биз менен бирге болуңуздар. Биз баштадык. Улан ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, жакшысызбы? Жакшы, шүгүр. Ден соолугуңуз жакшыбы, ака? Шүгүр, шүгүр, жакшы. Бүгүн эки атыңыз чыгат экен. Эки ат чыгат, Кудай кааласа. Өзүңүздүн аттарыңыз, ака? Өзүбүздүн бээнин балдары экөө тең. Экөө тең кол бала. Кол бала экөө тең. Эми бул аттын ошондо аталары белгилүү эле экен да анда, ака. Кайсы, кандай ат болгон атасы? Жок, бунун атасы сатылып кеткен башта эле. Ону улагы жакшы эле, бир эле жыл кармаганбыз. Ачыгы да эми ону. Үйүргө бир жыл коюп эле, акча керек болуп сатып берип, ошоюнча ушул эле калган, эркек ушул эле түшкөн да. Бээ кандай эле, ака? Бээ жакшы, азыр деле бар. Азыр деле бар. Азыр деле бар. 13, 14 тууган бээ азыр. Охо, чоң бээ экен да. Чоң бээ, тор бээ. Эми айтыңызчы, ака, бул ат канча жаш болду азыр ушу турушунда? Турушу 4 асый азыр. 4 асый. 7 жаш 7 болуп жаш. калабы ошондо? 7 жаш. 7 жылдан бери кандай Өзүбүздө. багылды, кандай тарбияланды? Эми үйүргө мындай эле чаптырмай коебуз биз. Саан бээлерге эле, үч төрт бээге, калган бээлер жайлоого кетет. Саандарга эле коюлат. Үйүрү бар экен, значит. Үйүрү бар, үйүргө коюп, кайра ошол жерден эле кармап багып. Улагы эми өзүнө жараша улагы бар, улагы жакшы. Үйүрдөн келгенден кийин улакка чабасыздар. Ошондой биздики. Тарбиясы жакшыбы, ака? Тарбиясы жакшы. Анын оозу өтө эле элпек. Элпек ооз. Оозу элпек. Мүнөзүчү, мүнөзү, ака? Мүнөзү жоош, караганга жакшы. Караганга жакшы. Эми баягындай кылып эркелейт, эми ол баардык эле атта бар да. Ооба десеңиз. Бул кыргыз жылкыдан өзү? Кыргыз жылкы, таза кыргыз жылкы. Атасы деле? Атасы деле, энеси деле. Ооба. Бою канча чыгат, Улан ака? Бою 1,60тан жогору. 1,60 жогору. Быйылкы улактарда кандай чабылды, Улан ака? Быйыл сорунга таштабады, ачыгы. Сорунга таштабады. Ончолук деле не кылбадык быйыл. Ошо акча керек болуп, ошого экөөнү тең чыгарып атабыз да. Ден соолугуна жооп бересизби? Ден соолугуна, жеп ичкенине жооп, жооштугуна, баардыгына жооп. Такага турганы, баардыгы жакшы. Бир каап каап көрбөйлүбү, а, аттын зардасы кандай экен, бир сынайлычы. Кой берер. Кое бере. Ушу алып эле тизгинди шыпырса, үйүргө кетет. Кетет, а. Үйүргө даяр. Үйүргө даяр. Мына, достор, оңго солго бир буроосун көрбөсүз болачы. Кашка ат, туяктары таптаза дедиңиз, ака? Туяктары таптаза. Тарбиясы жакшы экен, а? Тарбиясы Оозу жакшы. элпек экен, Жакшы. достор. Оозу эм элпек. Эми былтырлары палвандар чаап, кичине сорундарды таштап, А былтыркы кылышкан? Сорундары бар. Былтыркы сорундары бар. Тилекке каршы, бирок телефонго тартпай калганбыз да, бизде ондай нерсе жок да. Накта дыйканчылык экен да, ака. Накта дыйканчылык. Мүнөзү топто секирип жанагындай Жок, неме жок, кылбайбы? ондай нерселери жок. Тиштеп? Жок, ондай Ондай жок. нерселери жок. Токтогулачы, бир туяктарын айландырып Ооба, туяктарын көрсөтүп коелу, а? тартып кой, а. Омуроолору, туяктары мына, туугандар, караңыздар. Арка алдын бир көрсөтүп коелу. Баасын канча дедиңиз, ака? Баасын 450 коюп атабыз эми, жакыныраак эле. 450, жолу бар. Ооба, кичине сүйлөшөбүз. Сүйлөшүү жолу бар экен, туугандар. Дагы бир каап койгула ылдыйга. Кайман аты эмне деген, ака, бунун? Буну эми биз кашка эле дейбиз эми. Кашка аты эле дейсиздерби? Балам корабль дейт, ар кандай эми. Достор, биринчи номердеги ат ушу, жоору жок, а? Жок, ондай Жок. нерсе жок. Минип атканда, токуп атканда кылык көрсөтпөйт. Жок. Болду, биринчи номерде, туугандар, ушул ат. Кийинки Кийинкисин эмне кылайлы, а? Тору атты көрсөтөбүз. Мына, достор, экинчи палбан ат дагы эфирге чыкты. Тору ат экен, достор. Тору аттын азыр турушун тартып, маалыматты алып, сурап, туугандар. Мындай шашпай көрсөтөлү. Улан ака, бул деле өзүңүздүн бээңиздин баласы экен да, э? Өзүмдүн бээм баласы бул дагы. Ошондо мындай аталары бир эмес булардын, э? Жок, бунун атасын мен Казакстанга саткам. Казактар алып кеткен. Энеси деле барбы азыр? Энеси дагы бар, а. Туулгандан бери эле. Өзү энчилериңизди, ака, узак узак кармайт экенсиз да, Өзүбүз кичине улакка сал, кичине кызыгыбыз бар да. Ошого өзүбүз кичине улакка салабыз. Баягы кышта бекерчиликте кичине улак чабатабыз. Атасы жакшы баага кеткенби? Атасын 750гө саткам, мындан уже канча жыл болуп калды? 6-7 жыл болуп калды же канча болуп калды? Бул канчага Жок. толду, ака, азыр? Азыр бул жаңасы. Жаш экен да, э? Ооба, жазга эки асы. Топко баргандарында, в общем, гап жок, любой жыйынга жарайт. Любой жыйынга. Любой жыйынга. Тизгинде. Тизгинде барат. Ушундай сүрүп сүрүп эле барабы, ака? Ооба, эч мемеси жок, отказы жок. Аркага назад деген неме жок, а? Ондай нерсени билбейт. Эми алган адам өзү деле келип минип көрөт. Өтө жоош, аласынан кирип, наркы башынан чыгып, берки башынан эми жүрө бересиң мында. Палбан ат экен көрүнүшүчү. Сөөк сактуу экен да. Ооба. Карабайыр. Карабайыр. Кыргыз ылкыдан. Таза. 4 жаш экен, достор. Бою канча чыгат? Бою 1,64. 64. Ушундай эми, 1,60тан жогору да. Ону азыр биз өзү өлчөйбүз, азыр укам экөөбүз эле жөн эле бир өлчөп көрөйлү, али элдер сурап калса канча дейбиз Айтабыз деген. ошондо. 1,65 чыкты, 1,66 чыкты, 1,64 чыкты, 1,60тан плюс да эми. 60 плюс. Эми уровеньге койбодук акыры. Казыгы тазабы, ака? Таза, токтотсоң бар. Токтотуп көрөлүчү. Айландырып коелу. Жаман оорулары жок дедиңиз, э? Жок, өтө жоош. Жоош. Такага кармаганга, эмне кылганга жаш бала, аял киши деле карай берет муну. Жеп ичкенде сөз жок. Жеп ичкенине сөз жок, жеп ичкени в общем алып кирет. Буну үйгө койбодуңуз, а? Жок, үйүргө коюла элек, эми жаңасы эме Жаңасы. болду, ана ат коюлган. Бышысында кое беришет го көп эле. Биз койбойбуз ондай, эми баягы үйүргө коюлган ат болгон үчүн не кылбадык да, койбодук. Бир неме болуп койболчу, эми зардасын көрөлүчү. Зардасы жакшы дедиңиз, же кандай? Өтө жакшы барат топко. Тарбиясы. Тарбиясы эми кеңири, оңго солго эч гамаш самаш, эч нерсе жок буда. Жаныбар, мына. Оозу дагы жумшак экен. Оозу дагы орто эми, өтө жумшакка деле кирбейт. Кара туяк тору ат. Тору аттын баасын канча коесуз, ака? Муну эми жакыныраак 550. 550. 550. Бирок сурайт, ака, дагы, а? Ооба, сурайт, эми сүйлөшөбүз. Э, бир узун кылбайлы, узун кое бербейсиңби, а? Кое бер. Кое берип койчу. Мына, туугандар, палбан ат. Тору. Туяктары Улоо таза экен. качканда эми өтө өзгөрөт. Быйыл жакшы чабылдыбы, ака? Эми чабылып эле атат, а. Эми быйыл жаңасы болгон үчүн ондай деле көп кыйнабадык. Бул Ачыгы. жаныбардын, кудай кааласа, дагы келечеги бар, ака. Келечеги бар. Любой жыйынга бир баары бир салынат да. Быйыл мына ушул жерде болуп аткан өрөөндөгү улактарга баарына салынат да. Баарына эле салынып атат. Салып көрүп алса болот экен анда. Любой гарантия мунусуна. Ака, номериңизди айтсаңыз. Номер 509 менен Э? 13 55 13. 13 55 13. Мына, достор. Улан аканын эки аты чыкты. Каалаганын карап, тандап, өзүңүздөргө жакканын алып, чаап, көрүп да алсаңыздар болот экен. Андыктан аттар мырзалыкта турат. Бастырып койгон аркасын бир көрүп коелу. Чаткаяктарын көрөлү дагы, бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайлы. Соодага береке болсун, Улан ака. Рахмат, айтканың келсин. Тынч болуң.